Kazakistan'da ısıqa çıdamdo, radiyasyalıq ovoçolongon kabel öndürüşü baştaldı. Radiyasyalıq modifikasyalangan izolatoru var inovasyalıq materialdı Evrazia Ulıttık Üniversiteti aldındağı Yadroluk Teknologiyalar Parkı'nın okumuştular iştep çıktı. Joğorku teknologiyalı kabelden alğaçkı partiyasına birinci gezekte Konşulaş Borborduk Aziya Mamleketi kızıgı uçuluk tanıttı. Bugünkü günde taraptar jetkiri boyunca özara gelişimge kol koyup, önümdün alğaçkı partiyasın eksporttoğu jetişti. Munu menen qatar atamekendik önümdü çektes oru Федерациясы да импорттошу мүмкүн. Жалпысынан республикада жылына бардыгы болуп 15 000 чакырым кабель чыгаруу каралган. Белгилей кетсек, аталган өнүмдүн өлкөдө аналогу жок. Ал АКШ жана Европада гана чыгарылып келген. Өткөн жылдын жыл басында гана өндүрүшкө киргизүү жумуштары башталган болатын. Өткөн жылдын башында гана аны өндүрүшкө киргизүү иштери башталган. Өндүрүшкө киришинин бирден бир себеби 2021 жылы ядролук технологиялар паркы өкмөттүн токтому менен Евразия Улуттук Университетинин карамагына өткөнү болду. Башкача айтканда, биз илимпоздорду өндүрүштү бир жерге, бир колго бириктирдик. Перспективными рынками являются в первую очередь, конечно, это внутренний рынок, который необходимо закрыть. Биринчи кезекте ички рыноктагы суроо талапты камсыз кылуу максаты турат. Бүгүнкү күндө Өзбекстанга биздин кабелдин биринчи агымы жөнөтүлүп, долбоорду жүзөгө ашыруу иштери жүргүзүлүүдө. Муну менен катар, жакынкы аралыкта Кыргызстан менен Орусия Федерациясына да өнүмдү экспорттоо жолдорун карап жатабыз. Рынок сбыта этой продукции. Өзбекстан Казакстандын эң ири соода өнөктөштөрүнүн бири. Борбордук Азиядагы бардык аймактык сооданын 70%га жакыны эки мамлекетке тиешелүү. Өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча эки тараптуу соода жүгүртүү 30%га өсүп 5 миллиард долларга жетти. Алдыда бул көрсөткүчтү 10 миллиард долларга жеткирүү максаты турат.